Ақтан жерге туыңыздан Қолыңарды тартқыла! туыңыздан Қолыңарды тартқыла! Томпой отырған жогорку кеңештин депутаттары кичине мээни иштетиш керек да. Конституциянын биринчи беренесинин таптак жазылып турат, бийликтин ээси эл деп. Андай болгондон кийин мына ошол элдин өкүлү деген аныктаманы алып жүргөндөн кийин депутаттар кичине мээ менен ойлонуш керек. Biz эмнени сунуштатабыз элге? Бизге ошол сунушту элге таңуулап бергиле деген адам эмнени ойлонуп атат? Тагыраагы президент Садыр Жапаров. Муну мен эмесмин деп айта албайт ал киши. Анан ушундай маселеде өтө кылдат, өтө аяр, өтө ойлонуп туруп жазаш керек. 3 март 92-жылдан баштап ушул желекти гана тааныйбыз. Менин оюмча муну өзгөрткөнгө эч кандай себептер жок. Ушуну биз сактап калышыбыз керек. Бул жөн эле бир кишилердин ырым-жырымдары, жөн эле өздөрүнүн эгосы, жалпы мындай 99% элибиздин пикирине каршы чыгып аткан нерсе болот да. Ушундай желекти барыбыз каалаган. Сакталсын! желегimiz Сакталсын! желегimiz Сакталсын! Ben бұл жерге келгенім ушу туу боюнча да. Бұл эң туура эмес нерсени жасап атышат. Бұл 30 жылдан ашык биздин кыргыз элине канына сиңип калган туу эле. Эми жанагынтип жаңы кылабыз, өзгөртөбүз деп атат. Минтип өзгөрткөндө бұл кыргыз элинин баягы тууга карата болгон ыйык нерсесин жоготуп коебуз. Эмне кылып, кооз кылып жасасын, укмуш кылып жасасын, алар бизге баары бир жүрөгүбүзгө сиңбейт. Биздин жүрөгүбүздө ушул гана туу. Ошон үчүн келдим мен. Ақтан жерге боштондук Ақтан жерге боштондук Эмнегедир билбейм, ошол спортсмендер канча деген адамдар ошол тууну канча деген өлкөлөргө танытканда, эмнеге ошондой депутаттар чечишти, өзүнөн өздөрү эле жөн жок эле туруп эле түз жерден алмашабыз депчи, алмаштырабыз деп. Жөн эле желекке деле эмес, башка деле кыргыз элимдин атрибуттарына киришип атат да. Эмнегедир ошондой элдин эч кандай мындай ойлорун сурабай, эл менен кеңешпей, өзүнөн өздөрү эле ошону чечишкен билбейбиз. Негизи эми акча кетпейт деп атасыздар да, эми акча кетет да. Канча эми примерно канча акча кетет? Акча кетпейт. Мамлекеттик бюджеттен 1 тыйын кетпейт. Эмнеге? Ким тууларды ким жасайт? Эртең паспорттун өзгөрүүлөрүн ким жасайт? Аны биз сүйлөшкөнбүз, демөөрчүлөр бар. Демөөрчүлөр эле ошол алгачкы алмашууда ошолор жардам беришет. Ал кайерде демөөрчүлөр экен? Алар эмне пайда табат экен ошол жерден? Мекенчил адамдар көп да.